Bizde daha bir takta uçuşur oşu. Tışkı başkarı koyduğundan beri kumturdu kança gen kazılı alındı jalpı. Ben hazır tak sunmasın sizge aytpaydım. Bir 6 tonnağa jakın tap kaldı. Jıldın ayağına çeyin taktap durup men sizlerge aytpaydım. Ömkene ar bir ay sayın özünçö sunmalar, taktılar gelip durat. Birok sizlerden barınızlarda çıkırıp durup uaktuluğu başkarı uçu Tengiz Bültürk'ün hükümetin açotunu uatkanda büt presanların çıkırağız. O şerge çeyin unçaları minin. Ömkene açotun var unça minin gelip tabi sizge bizim tonla kilogram менен көнүп калганбыз, грамм менен алтын болгондон кийин так болуш керек. Ошондуктан сиздерге ушу отчёт берип атканда так айтайлы. Бирок болгон салыктан болгон төлөмдөрдүн баарын төлөй баштады. Канадецтер төлөбөй жүргөн 4% төлөй баштады. Жалпы жөндөн кумтор бүгүнкү күнү 18% сатылган алтындын салыгын төлөй баштады. Андан аркысын эми Кудайдан дагы көрөбүз. Бирок жылына 300 миллион долларга чейин болсо, мына былтыр мурдагы жылдары 400 миллион долларга чейин алтындын баасы өскөндө центрге киреше көрүп турган. Биз майдын 17-синде кирдик. Ошондон бери буйурса биз деле жаман киреше албайбыз. Ошонун баары Кыргызстандын бюджетине калат. Да, бир акыркы суроо ошол Кыргыз-Кытай чек арасында буга чейин жана жаңы төрөгө шайланып атканда 30га жакын жүк ташуучулар өтүп атты дедиңиз. Бүгүнкү күндө ошолордун саны өстү. 1 ноябрдан баштап 100га чыкты. Мына күнүнө мен карап туруп атам. Эрки штабында Торугарттан 50дөн ашык машинелер келип атат. Жакынкы арада посол менен сүйлөштүк. Кытайдын Кыргызстандагы элчилиги менен азыр Суарынын өкмөттүн жетекчилери менен сүйлөшкөнү турабыз. Дагы көбөйсөк деп. Анткени билесиздер, бажада 70%дан ашык кирешебиз жалаң ушу Кытайдан өткөн товарлар менен болот. Биз эми сүйлөшүп атабыз, дордойдо иштеп аткан өзүбүздүн ишкерлер менен, ошону ташып аткан жүк ташуучулар менен. Казакстан таза экономикага өтүп атат. Бүтөйүн деп калды өтүп. Орусия толугу менен өттү. Мына Мишустин Михаил Владимирович деген мурун салыктын жетекчиси болгон баарын таза, ачык, айкын экономикага өткөзүп атат. Дүйнө жүзү боюнча салык реформалары боюнча Россия астыда бүгүнкү күн. Орусиядан дагы, Кытайдан дагы өтүп, Америка, Европа анан Кытайдан дагы өттү. Ошондуктан биздин товардын дээрлик көпчүлүгү Орусияга бараткандан кийин биз дагы ачык айкын иштегенди үйрөнүшүбүз керек. Биз азыр ошонун үстүнө иштеп атабыз. Эгерде ачык айкын иштегенди үйрөнсөк, Кытай тарап нааразы болбосо, казактар менен орустар дагы нааразы болбосо, анда биздин товарларыбыз кескин түрдө көбөйөт да. Биз мына 5000 машине өтсө эле бюджетибизди мына 1 миллиард долларга көбөйтөлү деп атабыз. А эгерде пандемияга чейинки өтүп аткан 12000 машинени өткөзө алсак, анда биздин бюджетибиз эмне кыларыбызды билбей калабыз го деген ой пикир бар да. Ошондуктан биз мындай бири бирибизди уксак, өкмөт, бизнес, ушу ташуучулар бири бирибизди алдабасак да, анткени биз Кыргызстанда бири бирибизди көз жумду, көз кысты кылып коебуз, документтерди туура эмес жазып берип коебуз, а товарды Казакстандан ашса, Россиядан ашса бөлөк болуп калып атпайбы? Кыйналып жүрүп атабыз да. Ошондуктан биздин документтер дагы, машинада кетип бараткан товар дагы бирдей болсо эч кимдин тиешеси жок. Эми Кыргызстандан барып аткан товардын көлөмү деле анча көп эмес. Бирок алар да айтып атат, кыргыздар, мына 6 жыл улуг саат бергенбиз, 6 жылдан бери тарбияландыңар болсо керек, эми түз иштегиле деп атат. Бул бүт биздин бизнесмендерге дагы биринчи очередь кирешесине аябай катуу пайда берет да. Биз ошонун үстүндө түшүндүрүү иштери менен иштеп атабыз. Чоң рахмат.